Дагы бир хайп проектке кирип жатам. Бул сайт 50 доллар бонус берди. Мен өзүм 62 доллар, 62 доллар экен вип. Анан өзүм 12 доллар салып алдым, себеби сайт өзү 50 доллар бонус берди. Эми акча салыш үчүн мынакей бул жерге кирип, бул жерден адрес алып, ушул адреске акча котордум. Акча түштү балансыма. Балансым 62,50 болуп калды. 50 центти башында регистрация болгондо, карусельди айлантканда 50 цент берген, ошо менен 62,50 болуп калды. Биз үчүн вип ачылды. Азыр бул жерди басып задание аткарып алам. Мынакей, аткарып алдым. Эми withdraw ты басып, акчаны чыгарып көрөйүн. Адрести Байбит биржасынан алып атам. Мына, достор, 2 доллар 80 цент деп жаздык. Бул жерге USDT TRC20нын адресин жаздык, бул жерге пароль жаздым. Эми confirm ду басамын. Мына, успешно кетти акча. Азыр акчам түшкөнчө мен сиздерге вип тарифтери боюнча маалымат берип турайын. Вип 1 тарифинде 50 доллар бонус алып, үстүнө 12 доллар салып, вип 1 тарифин алдык. 2 доллар 80 цент иштеп, акчаны чыгарууга койдум. Андан кийинки тариф 118 экен. Мындан дагы берген бонусту алып салабыз, 50 долларды, калганын салып, күнүнө 17 доллардан иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 318 экен. Мындан дагы 50 долларды алып салабыз, калганын салып, күнүнө 70 доллардан иштесек болот экен. Андан кийинки тариф 918 экен. Мындан дагы 50 долларды алып салабыз, калганын салып, 250 доллардан иштесек болот экен. Вип 5 тарифинде 1618 экен. Мындан дагы 50 долларды кемитебиз, калганын салып, күнүнө 450 доллардан иштесек болот экен. Калган тарифтер менен дагы таанышып чыксаңыздар болот. Вип 10го чейин бар экен, вип 10го чейин бар экен. Биз ушунун ичинен эң кичинекей гана тарифти алдык, достор. 50 доллар бонус алып, үстүнө 12 доллар салдык дагы, бүгүн эле 2 доллар 80 центти чыгарууга койдум. Азыр видеонун жүрүшүндө көрсөтөм. Анан, достор, кошумча команда түзүп дагы иштесеңиздер болот. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% акча түшүп турат, ошондой. Анан, достор, бул жерде подарканын эмблемасы турат. Ушул жерди бассаңыздар, артыңыздардагы адамдар 12 доллардан акча салган сайын ушул карусельди айлантканга болот. Карусельди айлантканда ушунун айланасында турган доллардын бирөөсү бонус катары түшөт. Анан бул жерден админ менен байланышсаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Достор, азыр өзүңүздөр көргөндөй, анакей, 12 доллар салынган турат. 13төн 47 мүнөт өткөндө 2 доллар 80 цент чыгардым. Биздин Байбит биржага келип түштү 2 доллар 80 цент. 2024-03-31, 03-ай 31-и, 13төн 47 мүнөт өткөндө. 13төн 47 мүнөт өткөндө чыгарсам, ошол эле убакытта автоматический акча түшүптүр. Мына, өзүңүздөр көргөндөй, 2 доллар 80 цент чыгаргам, 2 доллар 80 цент түшүптүр без комиссия. Ушул сайттан, достор, сайт төлөп берди, төлөп жатат азырынча. Риск бар, достор, риск кылам дегенде иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар, себеби риск бар. Акча салып иштейбиз, акча салмайынча бул жакта иштей албайсыздар. Ошондуктан риск кылам дегендер гана иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.